Кутман күн. Сиздер менен кайрадан Прайд. Биздикилер программасы жана Алевтина Мадиярова. Биздин бүгүнкү берүүнүн каармандары күндө ар түрдүү керемет кыймыл жараткан адамдын укмуштуудай мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүп, кесиби аркылуу өз өлкөсүн дүйнө жүзүнө тааныткан инсандар. Анда Жайдарбек Кунгужинов башында турган номад каскадерлор тобун тосуп алыңыздар. Казакстандык каскадерлор Homebox Office жана Netflix үчүн долбоорлорго тартылууга даярданууда. Disney компаниясы менен кызматташып жатат. Чет тилдерде трюк коюу категориясында эл аралык сыйлыкка көрсөтүлдү. Мындай баш сөздөрдү казакстандык маалымат айдыгында көп көрүп жүрөбүз. Аларда биздин бүгүнкү каармандар Nomad Stans кесипкөй каскадерлор тобу жөнүндө сөз болот. Nomad Stans бул 2000-чи жылы Казахстан Республикасына эмгек сиңирген ишмер Жайдарбек Кунгужинов тарабынан уюштурулган кесипкөй каскадерлор тобу. 2003-чү жылы Казакфильм студиясынын чакыруусу боюнча Жайдарбек Кунгужинов жана Nomad Stans каскадерлору көчмөн масштабтуу тарыхый тасмасына катышкан. Ошол эле жылы Nomad Stans каскадерлору Египетте Султан Бейбарс тасмасын тартууга катышат. Андан бир жылдан кийин Мосфильм киностудиясынан режиссер Тимур Бекмамбетовтун «Күндүзгү тозот» фильмин түзүүнүн үстүндө иштөөгө чакыруу алышат. Атамекендик жана Голливудтук «Неудержимые 2», «Мын бала», «Кырк жети Ронин», «Конан Варвар», «Шал», «Рекетир», «Үйгө карай жол», «Баку Бали 2», ошондой эле белгилүү сериалдар «Марко Поло» жана «Эртугрул» тасмаларынын катышуучулары. 2013 жылы АКШ-нын эл аралык жеке таймашуу өнөрлөр академиясы Жайдарбек Кунгужиновду спорттук кино аркылуу жайылтуу аталышы боюнча жеңүүчү деп тааныган. Ал сыйлыкты спорттук Оскар деп атап коюшат. 2015 жылы Жайдарбек Кунгужинов Kids International эл аралык трюк коюучулар тобуна кабыл алынат. Ошондон кийин Nomad Stans каскадерлору дүйнөлүк эң мыкты каскадерлор командасынын биринин курамына кирет. 2017 жылы орусиялык викинг тасмасынын үстүндө иштегени үчүн Жайдарбек Кунгужинов АКШ-нын Лос-Анджелес шаарында чет тилдеги фильмде трюк койгону үчүн аталышы боюнча дүйнөлүк каскадерлор академиясынын Таурус сыйлыгына көрсөтүлөт. 2019 жыл Nomad Stans тобунун каскадерлору үчүн тагдыр өзгөрткөн жыл болду. Алар Disney студиясынын толук метрдеги Мулан фильмин тартууга, ошондой эле Netflix жана Homebox Office стриминг платформаларынан белгилүү сериалдарын даярдоого катышышты. Голливуд, КМШ аймагындагы көптөгөн кинокомпаниялар, Болливуд, Disney, Netflix жана учурдун дээрлик бардык белгилүү кинобренддери менен кызматташуу Nomad Stans тобунун катышуучуларынын иш тартибин катуу чыңалууга жеткирет. Жолугушуу үчүн убакыт табуу чындап татаал иш болду. Бирок өзүбүздүн казакстандыктарга жардам берүү үчүн алар убакыт өтө тартыш кезде дагы алтындай убактысын жокко санап колун бошотушат. Башы кандай башталганын, өзүнүн кесипкөйлүгү жана жогорку чеберчилик эмгеги менен дээрлик дүйнө жүзүн багынткан. Азыр зор долбоорго айланган ишмердүүлүк тууралуу бизге анын түзүүчүсү Жайдарбек Кунгужинов айтып берет. Көрсө өз убагында ал кино бизнестеги карьера тууралуу эч ойлонбоптур. Ал кезде атчан акробатика номерлерин ийгиликтүү аткарган цирк анын жашоосу болгон. Эми каскадер болом жана деги эле каскадерлор тобу түзүлөт деген эч ойго келген эмес. Мен циркте иштедим. Ошондо Кыргызстандан каскадерлор чавандес катары чакырышты. Анда түшүнгөн жокмун. Алар мына сен каскадерсоң, сен бул жерден ат чаап турасың дешти. Мен болсо карачы. Алар татаал ыкма жасап жатат. Мен болсо ат чаап жүрөм. Анан кайдан каскадер болом деп ойлондум. Тасма тартууга катышуу Жайдарбектин жашоосун кескин өзгөрттү. Камера алдында татаал ыкма жасоо, белгиленген кадрларды дээрлик талаа шартында аткаруу зарыл болгондуктан бул жумушка көнүү оңой олтоң иш эмес. Сырттан кызык көрүнгөндөй каскадер болуу бул сыймык, атак даңк жана фильмдерге катышуу деген сыяктуу пикирлер көп айтылып жүрөт. Бирок бул кесиптин экинчи тарабы сейрек айтылат. Анткени бул чоң эмгек жана көбүнчө катаал шарттарда, суукта, жаанда, атүгүл батак тизеден болгон кырдаалда тасмага түшүүгө туура келет. Катышып байкап көрүүгө, бул иш татаал экен, колдон келбейт го деген күмөн саноо да каралашты. Бирок Жайдарбек циркте атчан акробат катары чегине жетип токтогонун тез түшүндү. Андан ары өнүгүү керек болчу.
Анан ал өтө жаккан жок. Анткени циркте баары таза, тыкан. Өз трюктарыңды таза жасайсың. Бүттү. Ал жакта болсо чатырлар, сарайда жашайсың. Курсак тойбойт. Анан бул эмнеге керек деп түшүнчү эмес мен. Но со временем, в цирке сделав много там. Бирок ага чейин циркте көп иштеп, атчан акробатика боюнча коло күмүш алтын алдым. Я понял, что, ну, это день сурка начинается. Циркте андан арыдагы калып, жетекчи болуп иштеп, алдыга жылсам болмок. Бирок бир нерсе, экстрим жетишчү эмес. Ал жакта мен көргөн боюнча кызыктуу жоруктар жетишпейт. Анан мен алар менен иштей баштадым. Ошол кезде Казакстанда бир дагы кесипкөй каскадерлор тобу жок болчу. Анан биринчи сынак иштеринен кийин Жайдарбек жигиттерди чогултту. Алматылык цирктин чавандестеринен топ жыйнады. Анын туура багытта бара жатканына кызматташтыгы үчүн таланттуу каскадерлорду издеп жүргөн америкалыктардын келиши далил болуп калды. Эки америкалык коюучу келди. Бири Чак Норристин уулу жана Владимир Орлов. Владимир Орлов мурда алар менен иштеп жүрсө дагы эмнегедир дароо бизди тандады. Ага биздин бардык ишти тез аткарган тартибибиз жакты. Америкалыктар дагы ушундай иштейт, бирок силерден бир кыйла мыкты. Силер дагы үйрөнгүлү деди. Азыр Жайдарбектин тобунун башкы артыкчылыгы көп жактуулугунда деп айтышат. Алар ат менен иштегенден тышкары согушканды билишет, кылыш чабышат, бийиктен кулайт, от менен иштейт, татаалык аткарышат. Сунуштардын аздыгын сезишкен жок, анткени сунуштар ансыз да жетиштүү. Анан албетте, бардыгын айкалыштыруу татаал, ар түрдүү булчуңдар тобун иштетүү керек. Ар кандай ылдамдыктагы татаалык маларга ыңгайлашуу зарыл. Бирок ал өз жемишин берет. Менин тобум 9 кишиден турчу. Алар таптакыр кесипкөй эмес эле. Ат чапкандан башка иш кылганды, секиргенди же башка ыкманы билишпейт эле. Таптакыр татаал ыкма аткарушчу эмес. Бирок америкалыктарга биздин тартип жакты. Мен туура жолдо бара жатканыбызды түшүндүм. Тартип бул каскадерлуктун негизи. Андан кийин татаал ыкмалар да болот. Бардыгы ошондон башталат. 2000-жылы топту түзгөн болсом, 2004-жылы биз каскадер катары иштеген биринчи чоң тасма болду. Ошол жолугушуудан кийин олуттуу машыгуу башталды. Кылыш чабышуу, атчан татаал ыкмалар, жаңы акробатикалык элементтер жана башкалар колго алынды. Бардык машыгуулар цирктин жанындагы аянтта өттү. Топ мүчөлөрү ал жерде азыркыга чейин машыгат. Алар коюлуучу сценаларды кайталап турушат. Анан топ өсүп, тажрыйба ала баштады. Аларга кыргыз жана орусиялык каскадерлор кошулду. Жайдарбек АКШ-га барып, Голливуд адистеринен тажрыйба үйрөнө баштады. Алар менен катар өз татаал ыкмаларын дагы койду. Америкага барып көргөндөн кийин мен тартипсиз эч нерсеге жетишпей турганыбызды түшүндүм. Тартип бул негиз. Бизде адатта ар кимиси өзүнчө баатыр, анан өзүн көргөзүүгө аракет кылат. Бул бир жагынан жакшы, бирок бизге так ошол тартип жана биримдик жетишпейт. Мен эмне үчүн ар ким өзүнчө баатыр болчу деп айтып жатам? Мурда мындайлар кезикчү. Алар мен кыйын каскадер, бул менден начар деп жылдыз боло башташат. Бизде ал жок. Баары ким эмнеге жөндөмдүү экенин жакшы түшүнөт. Бирок мен аларга өзүнчө бөлүнүүгө жол бербейм. Эгер сен ушунча кыйын болсоң, кичи пейилдике башкаларга татаал ыкманы өзүңдөн жакшы жасоого жардам бер деп айтам. Ошондуктан бизде андай жылдыздар жок. Башка чыгармачылык кесип багыттарынан айырмаланып, татаал ыкмаларды коюуда автордук укук болбойт. Ар башка өлкөлөрдүн каскадеру өздөрүн көрө албастык менен атаандашка орун жок жамаат катары эсептешет. Андыктан биргелешкен долбоорлорду алар тажрыйбасын жана жаңы татаал ыкмалардын сырларын бөлүшөт. Жайдарбек Номад Станс тобунун ийгилигине негиз болуучу себеп катары тартиптүүлүктү эсептейт. Ал топтун чындап биримдиктүү болушуна түрткү болгон өздүк эрежелер тартибин иштеп чыккан. Андыктан сапарларды уюштуруудан тартып, машыгууда жана камера алдындагы иштерге чейинки иш аракеттер эми шайкеш жана так болуп калды. Башкача айтканда, бул дээрлик аскердик тартип болууга тийиш. Эгер тур десе турушуң керек, мен отур дегенге чейин отурбаш керек. Же кимдир бирөөгө аянтта дааратканы керек болот. Адатта мен татаал ыкма коюучу айтканга чейин эч кандай дааратканы жок. Алар бар десе гана барасың деп айтам.
жок десе аянтта болосуң дейбиз. Андыктан бул жардам берди. Жана ушул тартиптин атүгүл америкалыктар менен европалык каскадерлордон дагы катаал тартиптин таасири бизге жаңы деңгээлге чыгууга шарт түздү. Татаал ыкмаларды биз алардай эле жасайбыз. Кээ бир ыкмаларды биз жакшы кылабыз. Башкасын алар мыкты аткарат. Бирок катаал тартиптин арты менен биз Голливуд жана Болливудка чыктык. Топтун жетекчиси жагымдуу ишкер чөйрөнү дайыма өзүнүн жеке үлгүсү менен колдоп турат. Я сам работаю так же, как они. Мен жөн жүрбөйм, алар сыяктуу иштейм. Мага тигини алып кел, аркын алып кел дебейм. Мен өзүм дагы чуркайм, иштейм. Аттарды кармап туралам. Согуштан кимдир бирөөнү алмаштырам. Төшөнчүлөрдү ташыйм. Өзүмдүн жүрүш турушум менен биз бир кишидей иштеш керектигибизге үлгү көрсөтөм. Ошондо бизде көйгөй болбойт. Анткени адамдарда мен биринчи, башкасы мен жылдыз деп баштаса дайыма жамаатта, топ ичинде көйгөйлөр башталат. Андыктан биз армиядай болушубуз керек. Болгону бирөөндө жоопкерчилик чоң, башкасында азыраак болот. Азыр Жайдарбек Конгожиновтун үй бүлөсүн чындап каскадерлор династиясы деп айтууга болот. Кенже курактан бери тасма тартуу аянтында кошо жүргөн улуу баласы Темирхан мектепте окуп жүргөндө эле жумушчу топко кабыл алууну суранган. Бирок бул татаал жол экенин эске алган ата башкача чечим чыгарган. Хорошо, год. Времени. Мен болсо, макул, бир жыл убакыт берем. Армиядан кийин мага кел, бир жыл байкайм. Эгер жарасаң алам, болбосо балдардын арасында мени уят кылышыңды каалабайм дедим. Анткени ал жакта 80 каскадер бар. Анын үстүнө чет өлкөлүк каскадерлор көп. Ал жетекчинин уулу. Ошон үчүн топто иштеп жүрөт деп айтышын каалабайм. Анан ал бир жыл иштеди. 2 жылдан бери атканада жүрөт. Алдагы кезметке турат. Машыгып беттешке чыгат. Мени менен Индияда болду. Анын кандай иштегенин көрдүм. Кантсе да армия таасир этиптир. Тартипке көнгөн экен. Бул жагы абдан жакшы. Анткени өзүм да аскерде болгом. Аны жакшы билем. Жайдарбектин өмүрлүк жары Альфия Конгожинова Алматы циркинин тажрыйбалуу артисти. Актриса жана каскадер дагы. Ал мындай чечим кокустук болбогонун жана армияда кызмат өтө ар бир эркектин милдети экенин уулу кичине чагынан эле билген. Үй бүлөнүн улуу кызы дагы көркөм гимнастика боюнча спорт чеберлигине талапкер жана чевер наамын алууга даярданууда. Кичүүсү дагы гимнастика менен машыгат. Курккон учур болобу жана аны кантип жеңесиңер? Курккон учур болобу жана аны кантип жеңесиңер? Албетте коркосуң. Андай боло берет. Биринчиден биз ар бир татаал ыкманы көп жолу иштеп чыгабыз. Андыктан биз сценада кайсыл ыкма болорун алдын ала билебиз. Ошол ыкманы аткарганга чейин бир нече ай даярдык жүрөт. Аны кылдат иштеп чыгабыз, даярдыктар болот. Эми татаал ыкма алдында көбүнчө албетте коркунучтуу болот. Бирок адатта иш үстүндө үйрөнгөндөй мага атка мингенге же бир ишке киришкенге чейин коркунучтуу болот. Андан кийин аткарууга толук көңүл бурганда коркунуч четтейт. Тескерисинче иштин талабына карата күчтөнүп иштейсиң. Каскадерлор тобу дүйнөлүк деңгээлге чыккандан тартып, чет өлкөдө иштөө жана башка континенттерге учуп баруу абдан көп убакыт ала баштады. Жайдарбек Конгожинов өз ишине канчалык сүйүү менен мамиле кылса дагы, үй бүлөсү менен көбүрөөк чогуу болууну каалай турганын айтат. Ал эми өзү дайыма тышта жүргөндүктөн буга кенен убакыт табыла бербейт. Эми акыркы жылдары үйдө көбүрөөк болууга аракет кылам. Анткени мен тышта жүргөн жылдары үйгө келсем, кичүү кызым басып калыптыр. Дагы кетип, кайра келсем, бала бакчага барып калган экен. Кийинкисинде мектепке барып калыптыр. Анан колуктум мага, сен бир кезде келгенде кичүү кызыбыз турмушка чыккан болот деп айтты. Андыктан үйдө көп болушум керек. Ушундай учурларды өткөрүп жиберген өкүнүчтүү. Бирок эчтеке кыла албайбыз. Кээде 3-4 айга, жарым жылга кетебиз. Эми Индияга кетсем жарым жыл үйдө болбойм. Анан мен башка жол ойлоп таптым. Эми алар мага учуп келет, учурашып кетип турушат. Мындай жигердүү спорттук үй бүлөдө интернетте же сыналгы алдында отуруп эс алуу адат эмес. Алар көбүнчө убактысын шаар сыртындагы машыгуу базасында өткөрүшөт. Ал жакта чакан зоопарк бар жана балдар андан айбанаттарды көрө алышат. Залда машыгышат, ат минишет.
Башка каскадерлер менен машыгууларга катышышат. Топтун жумасына 2 жолу акробатика, 3 жолу ат акробатикасы боюнча 1 жолу согушуу машыгуусу бар. Үзгүлтүксүз даярдык канчалык маанилүү экенин Жайдарбек цирктен эле түшүнгөн. Анда 15 мүнөттүк номер күн сайын 3-4 сааттык машыгууну талап кылган. Жайдарбек Конгуджинов артка кайрылып, өз карьерасындагы белгилүү эмгектер катары Моңгол менен көчмөн фильмдерин айтат. Ага мында да жеңил эмес. Анткени бир учурда топту жетектеп, актерлорду коштоп жана татаал ыкмаларды аткарыш керек. Сергей Владимирович Бадров Моңголго чакырганда анын аянтында бардыгы толук айкалыштырган, бардыгы так тынч экенин көрдүк. Эч ким үнүн бийик көтөрбөйт. Ал мага тасмасын толук ишенди. Бул биринчи жолу болду. Биринчи жолу берилүү менен эч шашпай иштедим. Бизде болгону 17 каскадер бар болчу. Мага режиссер ишенип бергендиктен биз абдан жакшы экшен жасадык. Ал мага сен каалагандай кой, мен оңдоп турам, бирок ар түрдүү нерсе ойлоп тапсаң жол тогулбайм деди. Анан мен түрдүү ыкмаларды ойлоп таптым. Албетте режиссер баарын оңдоду, айрым жерлерин тууралады. Башка жагын жакшы, сонун дагы бир жолу жаса деп айтты. Ошондо бул татаал ыкма коюучу менен режиссердун тандеми болду. Абдан жеңил иштедик. Кадыресе ишеним зор таасир берди. Моңгол тасмасы чыккандан бери 10 жылдан ашык убакыт өттү. Бирок эң жакшы эскерүүлөр дагы деле сакталуу. Азыр топ таптакыр башкача масштабта иштеп жатат. Ооба, өткөн жылы бизде долбоорлор абдан көп болду. Индияда Хиндистан бандасы долбоор болгон. Мен барган жакка Жандос Айбасов дагы барды. Бул актерлуктан каскадерлукка өткөн чет өлкөлүк биринчи окуя. Андан кийин мен дароо балдарды калтырып Москвага Сактоо Союзу тасмасына учуп бардым. Ал жакка аттарды алып бардык. Анан биз абдан көп татаал ыкма жасадык. Батыштагы долбоорлордун артыкчылыгы катары Жайдарбек даярдык үчүн жетиштүү убакыт бергенин белгилейт. Андан улам татаал ыкмалардын сапаты эң мыкты чыгат. Мисалы, Неудержимые 2 тасмасын тартуу убагында Сильвестр Сталлоне бүткүл экшенди ошол блоктун коюучусуна ишенет. Анан дээрлик иштер бүткөн кезде ал кан аз экенин айтат. Жана топко бүткүл блокту кайра жасап чыгууга туура келет. Киану Ривз тартылган 47 Ронин долбоорун даярдоодо каскадер Нурлан Алтаевке аттын үстүнөн артка тарткан татаал ыкманы даярдоого дээрлик бир ай беришет. Адистердин баасы боюнча ал кадр эң мыкты болуп чыккан жана тасмада таасирдүү көрүнөт. Ошол эле Нурлан Алтаев менен Наталия Портман катышкан бир долбоордо режиссер мушташты 2 жума сайын алмаштырат. Каскадерлор ал татаал болгону моюнга алышат, бирок андан тасма гана уткан. Акыркы атамекендик ири долбоорлордун бири Акан Сатаевдин Тамирис тасмасы болуп калды. Аны тартуу Алматы облусунда Жаркент, Чунжа, Бурабай жана Баян абылда жүргүзүлгөн. Дагы билесизби, мында эл аралык жогорку талапка карабастан биздикилер үчүн Казакстан ар дайым биринчи орунда кала берет. Атамекен деген атамекен жана өз өлкөсүнүн кинематографын өнүктүрүү биринчи маанилүү тапшырма болуп эсептелет. 2019 жылы экранга Тамирис фильми чыгарылды жана анда албетте татаал ыкмаларды биздин номадтар аткарышты. Тамириске байланыштуу мен Муланга барган жокмун. Анткени бул дагы жоопкерчилик жана Акан мага өтө ишенген болчу. Ага абдан кылдар даярдандык. Анткени тасма абдан чоң жоопкерчиликтүү болчу. Анын үстүнө өз мекениңде болгондуктан башка фильмдерге караганда 100 эсе жоопкерчилиги күчтүү болот. Ал тасмага топтун дээрлик бардык мүчөлөрү катышты. Ал эми актерлор тасма тартуу алдында номад машыгуу лагеринде даярдыктан өтүшкөн. Аларды атты чыйрак жүрүүгө, жаа атууга, курал жарак колдонуу жана башка тарыхый тасма үчүн актерлорго зарыл болгон шыктарга үйрөтүштү. Азыр топ бир кыйла кеңейди жана номад станс каскадерлору бир учурда дүйнөнүн ар кыл өлкөлөрүндөгү бир нече долбоорлордо иштеп жатышат. После как закончили Тамирис,
Тамиристи бүткөндөн кийин эле мага Диснейден бир нече жолу чалып келүү керектигин айтышты. Мен болсо иштеп жатканымды, бирок эки киши жибере аларымды айтып жооп бердим. Анан уулум менен дагы бир баланы ордума жөнөттүм жана алар аттарды жана каскадерлор менен чакан кармаш сценасын даярдай башташты. Мулан тасмасын тартууда абдан жүрөк толкундаткан окуя да болуп өткөн. Джейсон Скотт Ли келери менен Жайтарбектин уулу Темирханды тааныды. Ал баланы болгону 5 жашында көргөн экен. Ал ошондой эле атты жакшы минип көчмөн тасмасында Марк Дакаскастын каарманынын уулунун ролун ойногон. Айтмакчы, Мулан фильминде Жайдарбек Кунгужинов аттарды даярдоо жана татаал ыкмаларга режиссерлук кылуу менен иштеген. Анан кокустан тасманы түзүүчүлөр аны фильмдеги каармандардын биринин ролун аткарууга эң ылайык келет деп чечишет. Муланда дагы кызыктуу окуя болгон. Мени хорс тренер катары аттарды татаал ыкма жасоого даярдоо үчүн чакырышкан. Актерлорду жана каскадерлорду кандай иштеш керектигин үйрөттүм. Анан учуп баргандан көп өтпөй продакшн жака чакырышты жана менин актер болуп берүүмдү каалап жатышканын айтышты. Мен болсо кандайча актер, силерде кийимдер тигилген, даярдыктар көрүлүп жатат дедим. Алар болсо жок, биз канадалык бир актерду алабыз дешти. Көрсө каскадерлордун бири мени менен Марко Полодо иштептир. Күтүүсүздөн өзүм жактырган Диснейде иштөөгө сунуш болду. Анткени негизи тарых жомоктор жагат. Өзгөчө балдар үчүн фильмдерди абдан жактырам. Мультиктерди жакшы көрөм. Мына анан сен Диснейге актер болосуң дешти. Мен албетте биринчи күнү мен Диснейге актер болдум. Бул эң сонун деп сүйлөнүп басып жүрдүм. Көрсө темирдей тартип, катаал күн тартиби, көп сааттык машыгуулар жана күнүмдүк оор жумуштар. Жомоктогудай сюжеттерге, балдарды жана керемет жомокторду жактырган жан дүйнөнүн кайдыгер болушуна эч кандай себеп боло албайт экен. Ооба, мен мультиктерди жана жомокторду сүйөм. Чынында абдан көп мультфильм көрөм. Мага мультиктер жагат, жаныбарларды дагы абдан жактырам. Менимче эл башкарган кишилер анын үстүнө ушундай кооптуу кесиптегилер бир аз ак көңүл болушу жана баардыгын түшүнө билиши керек. Башкача айтканда ал жака көптөр барат, көбүрөөк согушат, көбүрөөк спорт керек. Мен дагы спортту сүйөм, машыгам. Бирок ошол эле учурда мен жаныбарлар менен көп алектенем, мультиктерди көрөм. Балким булар мен жасап жаткан иштердин экинчи тарабы чыгар. Билбейм. Тажрыйбадан улам адистер каскадер болуш үчүн биринчи кезекте эң аз дегенде жекеме таймаш өнөрлөрүн, бокс же күрөштүн ыкмаларын билиши, ошондой эле жалпы дене тарбия даярдыгы дагы абдан маанилүү экенин айтышат. Дагы бир милдеттүү шык акробатика. Акробатикалык даярдыгы бар киши денесин жакшы башкарат. Демек ал туура жыгылып жакшы ойной алат. Эң башкысы киши психологиялык жактан туруктуу болууга тийиш. Диетаны сөзсүз сакташ керек, себеби биздин кесипте салмакты көзөмөлдөө абдан зарыл. Ашыкча салмак жолдо угулат. Чыдамдуу болбой калат. Андыктан төмөн углеводдуу, белоктуу азык керек. Дене тарбия даярдыгы, пресс, кол, бутту жалпы чыңдоо сөзсүз керек. Татаал ыкмага жасоого жакшы көңүл коюу, аны толук түрдө этап боюнча кантип аткарууну оюңда элестете билүү зарыл. Биз анын иретин билиш үчүн машыгууда көптөгөн ыкмаларды жай ыргакта жүргүзөбүз. Анан ыкманы аткаруу алдында оюңду жыйнайсың, бүткүл ыкманы көз алдыңа келтиресиң. Кайсыл көз ирмемде дененин абалы кандай болушу керектигин ойлоносуң. Ар бир тагымес кыймыл кырсыктуу окуяга алып келет. Ал каскадерлор арасында көп кезигет. Мисалы, Жайтарбектин колу, буту, кабыргасы көп жолу сынган. Аркасындагы кокус татып алган. Ал эми Ирландиядагы тасма тартууда мээси чайкалган. Жакшы жагы мен олуттуу жаракат алган жокмун. Адатта майда чүйдө жараат менен чектелем. Болгону келин тасмасында тиземди катуу жабыркатып алдым жана ал азыр да мага көп жолдо угулат. Анткени тарамышын үзүп алгам. Андыктан ушул бутума көп күч келтире албайм. Тизем ооруп чыгат. Ушундай. Кудайга шүгүр, катуу жаракат жок. Альфия Кунгужинованын эсебинде татаал ыкмаларды аткарып, белгилүү актрисалардын ордуна ойногон эмгектери жетиштүү.
опять же, вот волкодав, качев. Алар көбеле. Ошол бүр басар, көчбөн, маңгол тасмаларына катышпай калдым. Анда бала менен болчумун. Так, Конан. Конан. 2011 жыл. Анда мен башка каарман Рэйчел Николстын ордуна ойнодум. Ошондой, эми көрүнүктүү фильмдер гана дароо ойго келет экен. Конан фильминдеги кадрлар Альфия гана эмес, көрүүчүлөрдүн да эсинде. Приходилось дублировать. Анан Голливуд жылдызы Рэйчел Николстын ордуна ойногонго туура келди. Аны Конан тасмасында алмаштырдым. Анын ордуна көп иш кылышка туура келген. Анткени фильмде атчан ыкма көп болчу. Ал каарман төрт ат чегилген каретада бара жатканда токойдо куугун болот. Куугун убагында кандайдыр бир жарылуу болуп, карета ыргып кетет. Жана ал кош дөңгөлөктүү араба үстүндө калат. Мына ошол жерин мен аткаргам. Абдан кызыктуу болгон. Анткени аттар жарылуудан коркуп каттоо сүйрөп жөнөштү. Ал жакта токой жыш, ичке чыйыр жол болчу. Абдан кооптуу, тобокелдик бар эле. Мага ошол кош дөңгөлөктүү араба айдаган жагат. Анткени ал кызыктуу, көрүмдүү. Бирок кооптуу ыкмалар толук аткарылды. Дагы көп кызыктуу ыкмалар жасалган. Бүткүл дүйнөдөгү каскадерлор арасында Таурус эң кадырлуу жана сыймыктуу байге болуп саналат. Ал ушундай кесипкөй Оскар сыйлык каскадерлордун дүйнөлүк академиясы тарабынан Лос-Анжелесте ыйгарылат. Ага каскадерлор өздөрү добуш берет жана ар кыл аталыштар боюнча жеңүүчүлөрдү аныкташат. 2017 жылы Номад Станс Таурус байгесине көрсөтүлгөн, бирок тилекке каршы жеңүүчү болгон жок. Менимче ага жетишибиз керек. Таурусту сөзсүз алыш керек. Анткени ал бизге актерлордун Оскары сыяктуу эле маанилүү. Анан дагы жогору болуу жана түзүмдү бир аз өзгөртүү керек. Менде топко, ишке карата мамилени башкача өзгөртүү ойлору бар. Бир аз өзгөрүп, ушундай апгрейд кылуу же жакшыртуу зарыл. Себеби биз канчалык мыкты боло аларыбызды билем. Же мурдагыдай эле кете берсек да болот. Анда да бизде бардыгы жакшы болот. Ошентсе да бир баскыч жогору кылуу керек. Бирок каскадерлор эсебинде буга чейин эле абдан маанилүү жана баалуу сыйлыктар бар. 2013 жылы АКШнын эл аралык жеке таймашуу өнөр академиясы Жайдарбек Кунгужиновду кинодо спортту жайылтуу аталышы боюнча жеңүүчү деп тапкан. Ал сыйлыкты Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне жана башка спорттон чыккан актерлор уюштурган. Бүгүнкү күнү ал спорттук Оскар катары саналат. Ал тутумду мен билем. Менимче кийинки жылга чейин биз жаңы системаны ишке киргизебиз. Анткени бизде чет өлкөлүктөр абдан көп. Бизде Орусия, Украина, Австралия, Болгариядан бар. Башкача айтканда, бизге башка система зарыл. Биз азыр эл аралык болуп калдык. Биздин бөлүмдөр Азербайжанда, Түркияда ачылып жатат. Бирок аны системага келтирүү керек. Азыр Номад Станс тобунда 86 киши бар. Бир нече жыл мурда 60 чакты болчу. Жайдарбек Кунгужинов каскадерлук эсепти жаңы технологиялар менен сүрүп чыгара албайт деп ишенет. Адамдар экшенге тойду. Жаңы татаал элементтер керек жана аларды тирүү кишилер аткарышы зарыл. Кинодогу кишиси жок татаал ыкмаларды кошууну мультипликацияга өтүү деп эсептейт. Азыр бизде ушундай система башталды. Башкача айтканда, бул дүйнөдөгү жападан жалгыз топ деп ойлойм. Анткени каскадерлук топ башка жакта бөлүмүн ачкан көрүнүш жокко эсе, эч жерде жок десек болот. Азыр биз ачып жатабыз, биз алдыга илгерледик, бирок бул тутумду жакшы ойлонуп туура жасоо керек. Анткени бул көздү жумуп жасалган биринчи кадам. Башкача айтканда каскадер бизден номад эмнеге керек деп сурашы мүмкүн. Мен болсо ал жакта дагы номад болушу керек дейм. Анан ал жакта дагы номад топтору болуусу зарыл. Биз Казакстандан тышкарыдагы мыкты болууга тийишпиз. Эмне дейбиз? Эгерде татыктуу максат болсо, биздикилер дүйнөнү багынтууга жөндөмдүү экендигин далилдеген үлгү алдыбызда турат. Жайдарбек Кунгужиновду чет өлкөлөргө көп чакырышты. Америка Кошмо Штаттарынан, Канададан жана башка мамлекеттерден пайдалуу сунуштар түшкөн. Бирок ал маанилүү долбоорлорго убактылуу катышуу менен мекенинде калууну артык көрдү. Бүгүн Номад Станс тобунда ар түрдүү өнөрлүү балдар иштейт. Мурдагы спортчулар, чоң мелдештердин чемпиондору.
мурдагы цирк артисттери жана ушул жамаатта даярдыктан өткөн карапайым балдар эмгектенет. Бирок алардын бардыгы каскадерлык өнөр менен жашаган мүнөзү күчтүү инсандар. Алардын баарын кесипке жана жасаган иштерине карата ишеним бириктирип турат. Прайд программасы биздикилердин ийгиликтери менен тааныштырууну улантат. Көрүшкөнчө!